Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүн биздин Кыргызстаныбызда аябай чоң кубаныч. Мынакей биз өзүңүздөр көрүп аткандай Кыргызстанга 4М жарык дүйнөгө келип атат. Бул 4М'дин чоң апасына интервью алып койсок, саламатсыз бежеке, өзүңүздү тааныштырып, анан бул балдардын атын ким койдуңуздар? Кайсы жерден болосуздар, сиздерге кандай жардам болуп атат, ошо жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Мен бул баламдын аты мына Сманов Азамат Совет Байев уулу, келиним Нурай. 25 февральда таңкы саат 5:00 Нурай келиним ушул 4-үнчү больницадан көз жарды. 4М төрөлдү таңкы саат 5:00. Это мартта. Март. Нет, февраль. Февральда төрөлдү, март жаттык. Апрелде мына ушу чыгып атасы выписка болду. Анан кийин бир 6-7 күн жаттык да. Врачтардын көзөмөлүндө болдук. Врачтарга аябай чоң ыраазычылык билдиребиз. Аябай бизди жакшы карашты. Анан бүгүнкү күн биз үчүн абдан зор кубанычтуу болуп отурат да. Биз жаңы эле мына бир саат аралыкта келдик больницадан. Министр, Минздрав баардыгы келип бизди чоң кубанычка бөлөштү. Астыбызга минген коляскабызды, оокаттарыбызды эчтекеден кур калтырбай баарын берип, анан үйгө 2 000 000 сертификат акчалай берилди. Эми берилди да, эми буйруса үй алабыз деп турабыз. Анан биз ушу чоң дагы бир кубанычыбыз Таластык, мынакей өзүбүздүн алтындай болгон балабыз аман келип калыптыр. Биз да кубанып отурабыз. Биз ушу Кыргызстанга, элибизге, Талас элине дагы абдан керек экенибизди уже билип атабыз. Аман болгула таластыктарым, алтындарым, жердештерим, биз көптө койлукпуз. Мынакей келгенде өзүм кубанып, баламды сүйүнүп отурам, сүйүнсөм жаным жок. Карылайын, мынакей. Анан эжеке неберелердин аттарын. Неберелерим мынакей. Эң улуу кызыбыз бул эми Айчолпон, Аруке биринчи кызыбыз. Анан Айчолпон. Анан эркек балабыз Соромбай. Анан кийинки Акбермет. Жакшы. 3 кыз, 1 уул. Жакшы. Небереңиз кут болсун эже. Кудай буюрса кыргыз элине жараган жакшы уулдардан болсун. Анан сенден кичине маалымат ала кетсек, сен өзүңдү тааныштырып, анан бул жакта турасыңбы же Таласта турасыңарбы, ошол жөнүндө кичине кыскача. Мен Сманов Азамат. Мен азыр ушул Бишкек шаарында жашап атам. Жакында эле ошо 4М'де болдук. Ошо буюрса бүгүн эме болуп бизди больницадан чыгарышты. Буюрса үйгө келдик. Балдарым менен. Буюрса келип калдым. Азамат, бактылуу болсун балдарың. Ден соолук. Сиздерге дагы ошол ден соолук каалайм. Врачтарга, особенно врачтарга ошол кааларым. Рахматын, рахматчылыгым айтайын. Рахмат, чоң рахмат. Жакшылап биздин балдарыбызды ушул чоңойтуп, ден соолукта кылып, туралтып беришти. Рахмат, чоң рахмат. Анан ушу правительство, президентибизге, Сооронбай Шарыповичке, президентибизге, урматтуу президентибизге рахматымды айтам. Ыраазычылыгымды билдирем. Иштерине ийгилик президентибизге, ошол калган ден соолук. Рахмат чоң сиздерге. Силердин ишиңиздерге ийгилик. Рахмат сиздерге. Рахмат, бактылуу болсун ушул балдар.